О, жаман чалга барганы, жолук аткан чалсың деп, жондон кармап алганы, атан аттуу чалың жөө, алиги көргөн атандын астындагы даңкарат жылоосунан кармады, даладан атаң алыптыр, белден алып атанды, далбайтып аттан алганы, ары балбан араяр, көбүш акең турсунбу, көтөрүп жерге салганы, көөдөсүнөн бир басып, чала башкан коондой, шарт эдире атандын башын жулуп алганы, марал сындуу даңкарат, ошол бааса көйүш мингени, о, баягы турган күбө аскер, адамбы деп, жинби деп, ушундай кылат дешө эле, дөөсү менен жини деп, адам эмес дөө окшойт, атаңдын башын алды деп, мындайын билсе өлтүрбөй, гирилдеген чалды деп, киши кылбас жумушу, жаман чал кылып салды деп, качырып кирсе бу колго, кан төгүлөр оң солго, кери көлдүк менмин деп, кутулуп жоодон келдим деп, о, таң эртеңден бери жака олтурдуң эле талкан жеп, анын чайнап турганы талкан эмес, таш экен, талкалаачу уш экен, мындан барган атандын ата тоонун алды деп, тетигине майданда жалгыз туруп калды деп, урушка келген 90 000 токтой турган буга ким, кулус соорун элдери, кудай урду бизди деп, Оргошанын жанына ошондо кужулдашып келгени, оргоганы кеп айтып, олтурбаңар деп айтып, жалынсаң жаның коербу, жаткан менен болорбу, балбандар күрсүң алыңар, баатырлар найза салыңар, о, камбылдар кылыч чабыңар, кайраттуу жөнө баарыңар, саадакчаң жаат артыңар, чаң созулсун артыңар, аябалта канжар алыңар, минтип бирден өлбөстөн аламан урус салыңар, акыры жанга бир өлүм, ошоң арманы жок калыңар. Айтып оргоган урушка соокчу барабан дүңгүрөтө кагыптыр, 300 000 экен аскери, өргүлөп атка мингени, чоң урушто кернейин кернейчин тартып ийгени, ородон бөлөк жан калбай, кара түгүл кан калбай, баары урушка киргени, 400 000 экен о келгени, ошо төрө Манас элдери кыйкырып кыйкырып кирген, о, кыргыз бар, кыраны бакай каны бар, Алмамбеттен бөлөгү 40 чороонун баары бар, акырып найза салышты, аралашып калышты, арманы жок салышты, аркы терки чабышты, замүрөңүнү күркүрөп, кокус найза тийгендин койнунан каны бүркүрөп, калкандар сынды быркырап, кан төгүлдү шыркырап, жебенин огу кыркырап, мылтыктын огу чыркырап, жер титиреп күңгүрлөп, кулак тунду дүңгүрлөп, ойгулашып эки кол чаңоого бурады, жер силкинген немедей, тамдын көбү кулады, качып чыккан катындар чагалалап чуулады, урушкан жериң уш элдин эки суунун арасы, тасманын о сары талаасы, кайра тартып бөлүнбөй эки колдун арасы, катындар чыгып караса, урушка кеткен о эринин ошондон эч көрүнбөйт карасың. Ошоң азууларын аркайтып, ат жыгылып сулаптыр, муруттарын чышайтып, эр жыгылып кулаптыр, чопкуттары сөгүлүп, жээктери булайылып, о, кытайдын баары татаалап, калмактын баары жажалап, мөндү, мөндү, мөндү деп, мындай урут көп болбос, о, жерден суудан өндү деп, жабуу, жабуу, жабуу деп, о, бу жабуу демек кайсы кеп? Колу сынып, коркурап, козголо албай буркурап, койгулашып эки кол, али кыргыз басылбай, ошоң алычуусу чабылбай, чабышып жер чуркурап, буту сынып буралып, боору менен суналып, о, топодогу жыландай сойлоп аткан андан көп, үйдү көрбөй өлдүм деп, үмүтүн үзүп жанынан, ойлоп аткан андан көп, ата тоонун ат тонунан ажырап, алсыраган андан көп, каны суудай төгүлүп, о, кансыраган андан көп, аккан чөлдөп жүрө албай, кулай бетин көрсөтпө, алсыраган андан көп, кылыч тийип, о, колуна чолойгону дагы бар, шыпыра чаап кулагын молойгону дагы бар, найза тийип көзүнө олойгону дагы бар, чоюн баш тийип мурдуна былчыйганы дагы бар, союл тийип уртуна чулчуйганы дагы бар, айбалта тийип кашына алжайганы дагы бар, кара боюго жарадар калжайганы дагы бар, шашкеде келип урушуп түшөңкөй чагы бар, найза жатыр бөлүнүп, аркы терки көрүнүп, айбалта жатыр сабы жок, аналууга олжо деп, азаматтын о табы жок. Кылыч чатыргыны жок кыйынсынган кытайдын, ошондо кыргынынын саны жок. Шашкеде уруш салыптыр аламан катуу урушта, оён Манас кезигип, оргаган өлүп калыптыр. Майданга уруш салыптыр, баш жагында кезигип, эштектердин жамгырчы Эргайман өлүп калыптыр. Аламан уруш болгондо эрегиш уруш салыптыр, Кыран Бакай барыптыр. Кыябына келгенде кыйык атып салыптыр, кыяматка бет алып кан Илебин барыптыр. Илебин кандын өлгөнү, өлгөнүн көзү көргөнү, кыргыз казак кыйкырып: «Илебин, каш кел!» Колдорун тосуп алып, жолдорун бөлөк бөлөк бөлгөн. Эртеси жого кечинде, күн батары кезинде ага сорусун салганы. Аралдагы көп аскер каның өлүп, кайрат кыла албай, каланы көздөй бет алып жапырылып калганы. Туу жыгылды, кан өлдү, туташкандын баарысы туш тушка качып жөнөлдү. Жамандар жиндинез болду, урушканы басылбай, көз байланган кеч болду. О, көз байланган кечинде 30дан 40тан топтошуп, көрдүңөрбү деп бири бирин көзү жогуну жоктошуп, жыбырап жылдыз толгондо, эл жатар маал болгондо, жарадарлар сүйрөлүп, өлгөнү жаткан жеринде карабай кетип калдың деп капаттанып сүйлөнүп, балан чагаң ок тийди, бастан чага топ тийди. Аламан койгон аскердин кыйласына карасаң, тыгып кызыл жалын чок тийди. Балаңа найза тийиптир, баданасын кыйратып, мына мынча кириптир. Жонуна найза тийиптир, соотун кошо талкалап, соорусуна кириптир. О, кудай алсын аны деп, аялың экен жаны деп, аркасынан жарасы ажырабайт катындан. Андай эрдин арасы жоону көрүп калган деп, жоону жоого салган деп, о, токтобой качып калган деп, кутулам деп ойлонуп, аны кудай уруп салды деп, баланчанын жанында жарасы бар, о, жашырат. Жолдошуң айтып шыбырап: «Сизде деңерлик бар экен, жонуңузда жара экен». Бирөөлөрү шылдыңдап, кошко келип калышып, бааландай киши жоголду бар бекен деп, кошунда бакырып найза салышып, баарын таап алышып, жогуна жооп кылышып, өлүү тирүү болсо да өзү билип жатар деп, аз ганакай уктайлык, эмеле тең атар деп, элге болгон бу да бир ажал өлүм катар деп, жараттын оозун буушуп, урушка минген аттарын таң ашырып суутуп, урушка кийген тондорун каткан канын жуушуп, о, соолору тынчтык алышып, созулуп уктап калышып, жаралуулар жата албай, тоңкочуктап үшкүрүп, төшөгүнө бата албай, аскериң антип жатыптыр. Эртеси таң атыптыр, коорунан эринип, козголо албай керилип, турарынан эринип, туташып бою керилип, жөндөгени дагы бар, түбү чыгып бетинен жүдөгөнү дагы бар. Капырда каруу калбады, каруу жарак албады, кантесиңер майданга дүрлөгени дагы бар, үшү кетип уруштан сүрдөгөнү дагы бар, колу сынып тындырып байлап жүргөн дагы бар. Коркпой уруш салгын деп, койдой жыйып, о, койдой кылып дүрбөтүп, ошоң айдап жүргөн дагы бар. Буту сынган мунуң деп, теректерден, о, табышып, челек кылып чабышып ойноп жүргөн андан көп, колу чыккан экен деп, колтугунан көтөрүп чоюп жүргөн сандан көп, өлгөндөрдү соңкуйтуп, өзөн бойлоп жөр кылып коюп жүргөн андан көп, жер очоктой бир жерди жемире чаап оюшуп, кызыл ала боюнча кийим менен коюшуп, о, көөм аткан андан көп, кут болсун, баатыр жара деп, о, кудайыңа кара деп, жаңы келип жарасын, о, көрүп жаткан сандан көп, сом жеринде ок бар деп, тинтүрү менен копшутуп, ок жутуруп, окшутуп, кустурма берип кустуруп, жүрөктөгү караган ор берип буздуруп, буту колу сынганга момуя дарың издешип, баланчанын мылтыгы атканы жазбай түздөшүп, о, кыйрап калды мизи деп, кылычты кыйрап миздешип, кызытылык кытайга кыңкайбайлык биздешип, айбалтасын сапташып, найзанын баарын тапташып, мылтыктын баары майышып, мыктынын баары урушка. Ошондо карап көрсөңүз, бүгүнкү күнгө шайлашып, токтоторго киши жок, бирөөнө бирөө иши жок. Түн боюнча түмөн кол тоону көздөй тарашып, карагайга карашып. Агай кеткенин биле албай, кабардашып тиле албай, алыстан келген аскери бет бетинен тарады. Жаман жакшы дебестен жан аманын карады. Оргугандын катыны Санамкүл деген о дер экен. Ээрчитип эки баласын, эң таштап каласын, казыналык коргондон окшотуп аталганы. Аттын баарын келтирип, нападан башын салган Оргуганга базир насили казак улуу жүз Раман деген убазир башчы кылып алганы. Рамандын баласы Кызыл Сууда каласы, атын уккан Каратай, акындыгы бир далай, атасына каралап, башалык багын аралап барган экен. Адагы ат тизгинин кармады, напаларын айдады. Жыргалаңдын боюнда, жылуу суунун оюнда жыргап жаткан Манаска супа саадак чалганда, таң саргарып калганда, арабасын сүйрөтүп, адамдарды дүрбөтүп, кызыл ала кым каптубардан, кым катпап булдардан. Ошондо баштап булардан арбын дүйнө алып туруп, арыстан эрдин астына ошо тартуу менен барып туруп, нападан түшүм катын өткөрдү тарттуу баарын, сандыктан алтын зарын. Өлтүрсөң, мына турупмун, өтүнүп көп сураймын эки уулумдун жанын. Ошондо Манас көп айтат, укпайбы чоңу деп айтат. Балдардын кечтим күнөөсүн, жакшы кишиң окшойсуң, байкоо менен сүйлөйсүң. О, турсун аман балаңыз, турсун мына калаңыз, өз жаныңа караңыз. Рамандын баласы атпай журтка көрүндү, акылынын даанасы. Эби болсо сизге деп, эртеле кечти бир жөрүп, эрмек болсун бизге деп, эр Манас айтып салганы макул болот, баатыр деп, ошо байбиче кабыл алганың. Ошондо Санамкүл менен Раман санасы тынып, булардан кайта берсин о калаага. 5000 үйгө бек кылып тажы берди жанагы Каратай аттуу балага. Ошонун жайы мына бул, айтканынан кабар тап, талабына жеткен кул Рамандын кырчуул, ычкырып апык 40 муун, тебетей чоктуу кул, айтарга сөзү шоктуу кул, кылабына толгондо 40 чоронун бири бул. Башкуруудан маңгул бар, баатыр жайсандан кыл бар, гүлдүрдөн уулу Чалыбай, баштатан дөгөн кары бар. Манжурую журтунан ошондо Мажык баатыр дагы бар. Ошондон андан бөлөк буларда 6 айлыктын баары бар, алчын үчүн найман бар, аргын кара кожо бар, абактардын ичинде Айдаркан баатыр кошо бар, кыргыздардан бай жигит, кыпчактардан таз чечен, ногой уулу Эрештек, нойгуттардын чубагы, тотулардын Саламат. Топ кылышты жыйылып толуп жаткан жамагат. Өзүбөктен Дамбылда, Өткүр баатыр Абдылда, набаттардан Акынбек, анжияндык Акылбек, каракалпак Бердике, Каңгайдан келген Келдике, Агыдай менен о Төлөбек. Аларды да айтып билиңиз, аскер башы Төрө деп, бегишкөй шаяры, беттешкен жогу даяры. Аңгыттан келген Кайыпкан, дагалактын мунары, атпай улук чогулуп акылга келди булар. Арстан Манас баатыр, Айдаркандын көкчөсү, абокеси Бакай бар, Дөөлөстүн Медер султаны, Төбө бийдик Кулжаны, Төрөм Манас баатыры, төгөрөктө отурганы Акын Бешим паша деп, атышар жоң ошо деп, эки кайта кол келди, эсил жанга зор келди. Душмандык кылдың о биздерге, мен ойлонуп турамын Бешим шааны издерге. Көбүнө салдым көптүүлүк, көңкү турган көпчүлүк, көргүзбөй экен үйдү деп, самап калды чүйдү деп. О, көңүлүнөн албасаң, көз кыйыгын салбасаң, жаман көрүп калбасаң, Акын Бешим пашаны арзып турам ошону. Кадыр алда буюрса, каным суудай жошолу, 6 айлык менен амандык ошоң айылына бирге кошулдуң. Анын айтып Манас салганы, Айдаркан уулу Өркөкчү ордунан тура калганы. Ургун кыргыз улуу журт, урматтуулар баарыңыз, атадан калган жер үчүн буу турган була сакынга ошо барбайт деген эминең. Мунун айтып көкчө салганы Кайыптан менен Мунар кабыл алды буларды. Моңгулдун баатырдан кылы кара калмак журтунан кадимки мажыккан болуп, ош бурубак кайгарысы олтургандын баарысы о бөлмөк болду, колуну алмак болду, жолуну Камбардын туун аштады. 150 000 кул алып, айдаркан жолду баштады. Кызыл кыя жол менен жүдөбөгөн көйгөнгөй баатыр 150 000 кол менен дуулат үчүн зор менен каркыра басып, калкылдап, о каруу жарак жаркылдап, асабасы жалпылдап, алтындан туусу калкылдап, чабдар чарың жол менен бара турсун, о эр көкчө. 150 000 кол менен арбынын алып, о элинин ара күндүк жол менен ченин алып, жеринин түптөн кечип жол менен, түмөн аскер кол менен тууну тууга урдуруп, чаңдоого бурдуруп, сурнай кулак тундуруп, күнгөй бойлоп күркүрөп, гүлдө кыргыз о дүркүрөп, күйгөн оттой дүркүрөп, кып кызыл айчык тубаштап, карамбакай жол баштап, кыргыл баштап, кол баштап, аргымак аттар алкылдап, алтындан калкан жаркылдап, арыстан Манасы аскери ошондо бара турсун шартылдап. Ала белдиң о көрүндү, 150 000 кол менен үрүү баатыр бөлүндү. Аны таштай туруңуз, а Кумпешим пашанын эми аңгемесин угуңуз. Жолу менен ардайды көкүрөктөн кейменган ургу шаары баргын деп жөнөткөн эле далайды. 700 000 кол келип, жерге сыйбай мол келип, кейманчулуу зор келип, урушуп жүрүп өздөрү баатырлардын өлгөнүн аны көрүп көздөрү сары кыяр калдайы, ары кыяр араяр өнөр менен кутулуп барган экен канына. Ошондо жапа түшүп жанына, ат тонунан айрылып, өзү барды кай бирөө, кулагынан айрылып, көзү барды кай бирөө, сол колунан айрылып, оңу барды кай бирөө, кичисинен айрылып, чоңу барды кай бирөө, оң колунан айрылып, солу барды кай бирөө, муздап калган немедей тоңу барды кай бирөө, көздөрүнөн айрылып, кашы барды кай бирөө, о бала чака жуда жок, башы барды кай бирөө, башын бууп кур менен, о бөрсүз барды кай бирөө, мурунунан айрылып, көрсүз барды кай бирөө, эки буттун бири жок, чолок келди кай бирөө, өптүң айткан сөзү жок, нонок келди кай бирөө, балдак менен таянып басып келди кай бирөө, башы көзү кызылган жашып келди кай бирөө, балакетке калдык деп шашып келди кай бирөө, омуроого ок тийип онтоп келди кай бирөө, оозуна келген кепти айтып оттоп келди кай бирөө, төртөө бешөө чогулуп топтоп келди кай бирөө, төрөсүнөн айрылып жоктоп келди кай бирөө, бир тууганым өлдү деп боздоп келди кай бирөө, минген атың ушул деп коштоп келди кай бирөө. О көрүп турган Акбешим көлдөй токту көз жашын, кыжылдап барган Кытайдан кыйласынан кеп сурайт: «Кыйын бекен кыргыздар, ошо кылганын айткын?» — деп сурайт. Ошондо көсөл калдай баргану сары кыяр аяры көргөнүн айтып зарлады: «Эбин чабын журт күтүп, эл көрө элек экенбиз, эрегишип урушуп, эр көрө элек экенбиз, ала мөңгү бел ашып, тоо көрө элек экенбиз, айгайлашып урушуп, жоо көрө элек экенбиз, ат арытып сапардан жол көрө элек экенбиз, арбын чөрү улуутон о кол көрө элек экенбиз, ат тараптан арбыган, ар тараптан арбыган эл көрө элек экенбиз, агып ташып каптаган сел көрө элек экенбиз, айтканынан кайтпаган, ажалдан башын тартпаган, эй, эр көрө элек экенбиз, өпкө чайкап кан ичип от көрө элек экенбиз, өзөн күйүп туташып өрт көрө элек экенбиз, башыбыздан аришти өткөрө элек экенбиз. Көрүп келдим о кыйланы», — айтып туруп аяры көзүнүн жашын ыйлады, бурчактап жашын тыйбады. «Ат көтөрбөй пил минген жөө көрө элек экенбиз, көк көк темир кийинген дөө көрө элек экенбиз, мунарадай зоң койгон бой көрө элек экенбиз, бузукчулук урушкан той көрө элек экенбиз. Сакал менен мурутту тереби деп ойлоймун, сазайыңды колуңа береби деп ойлоймун, ал эңгир жаңы сыр жебе кереби деп ойлоймун, аркабыздан аз күндө ошо келеби деп ойлоймун. Көңүлдөн кеткен о көбүз көп. Култандын сөзү төбө экен, куруп калсын дүнүйө, ошо көрө элегиң көп экен. О, сары кыяр калдайы айтып турду далайды, аны уккан соң каныңыз акылы кетип шалдайды. Карап туруп бир кезек калкына сүйлөп, тил безеп, тулпар минип тубаштап о турушканда көрөрбүз, түп көтөрүп сап тартып урушканда көрөрбүз, кара болот калканды о жабышканда көрөрбүз, каршы терши майданда чабышканда көрөрбүз, каза жетсе күн бүтүп кайда болсо өлөрбүз. Өмдөп кыргыз кол келсе, өзөн тартып жол келсе, өрт күйгүзүп мол келсе, өкмөтүн көрөрбүз, өжөрлөнүп урушуп, ошондо ажал жетсең өлөрбүз. Анын айтып акунша топ башчысын чакырды, тоосу менен оюна 90дорго чаптырды, торгой менен улаңгы токтолбо деп буларды, жамыра жайсан тез келсин, жарактуусун текшерсин, ороонун ойрон салыптыр, оңолбогун бул кыргыз. 6 айдан чыгып калыптыр, терс маёдо текести терип тепчип алыптыр. Элимден мен да жибердим не бир баатыр балбанды, баргандын баары калбаптыр, чыккан окшойт далдалы, өлгөнүнөн калганы мында менин үстүмө үркүп келип калганы. Барганынан өкүнүп баарысы келдиң өкүрүп, оңдуруучу көрүнбөйт, оргого салыптыр, мен жиберген илебин беттешпей өлүп калыптыр. Амбалчулуу барыптыр, аз күнүң урус салыптыр, алды каткан Манастан адагың өлүп калыптыр. Кеймандууду барыптыр, кездешип урус салыптыр, кезиккен жерде соо койбой мунуно кесилип башы калыптыр. А сөздүң айтып акунша катчыга катын жаздырды, канды көмөрүн бастырды, токтолбостон о тез кел деп 90 жигит чаптырды, ордого добул кактырды, ордосунун сыртына 30 000 балбан бактырды, айбаты толук балбандан, акылга толук зардалдан 6000 балбан алыңар, Бейшекел деген жанжум бар, менден кабар салыңар, 5000 аскер алыңар, Ойрон деген жайсан бар, ондон бирге миң алың, 12 000 кол болуп ала белге барыңар, жарагым болсун колуңда. Жалгыз аттын жолунда күнү түнүң уктабай күзөт кылып барыңар, ала белге жий жайлаган, алеңгир жаасын шайлаган, ала чолок байлаган, Аярсундун дөөрү бар, 600 үй караган, жуулук төрү бар. Кабардың ылдам салыңар, кат кылып берди колуңа, Кеймандын салды жолуна, Акун паша кеп айтат, аттаныңар деп айтат, Шайман ша деген балбансың, салышкандын баарысын далдал кылып алгансың, жанышканда душманга заман акыр салгансың, о кызыл сууда боонду жолдош кылып алгайсың, 16 000 кол алып, ордодон аскер мула алып, ушу бүгүн жол алып, көт малдыга баргайсың, капчыгай чыккан коосунан, омполдун кызыл тоосунан, о каралды катуу карагым, чының менен чың олго, чын ушу жол жарагым, жаздым болуп кокустан, өткөрүп ийсең бурутту, бурут бизди курутту, катын бала кары жаш, убалына калбагын, оң аны жалып солуна, 16 000 аскери. Шамынша жүрдү жолуна, боом менен жайсанды, 2000 аскер кол менен кошуп алып жанына, аларды таштап салыңар, арыстан мана сооганыңар. Ал демине сөзү бар, эми кабарын угуп алыңар, оң ага саба туу менен, айгайлаган чуу менен, көк асаба туу менен, көк жагырган чуу менен, доол согуп күңгүрүлөп, тоо өчкөндөй дүңгүрүлөп, сел жүргөндөй күркүрөп, о өрт күйгөндөй дүркүрөп, эркин күнгөй жол менен, 200 000 кол менен, эр Манас жолго салыптыр. Төрө Манас зору бар, жөйлөшкөндүн шору бар, төрт бөлүнгөн жолу бар, 12 жолдун ортосу, тогуз жолдун тоому, кароолчусу капырдын, кантип болбой койсун деп, канкур Манас кообу, о карайлык деп тоону, алты жолдош алыптыр, аттанып чалгын чалыптыр, адыр адыр коосу бар, ар тарабын караса, аркайган бийик тоосу бар. Кызыл омпол дөбөсү, Кароолго чыгып келгени Кызыл Талак капырдын Шамыша деген төрөсү, кашына жолдош алганы Кызыл сууну жер деген, кылымдын аяры жеңбеген, боон дөгөн эр деген. Ошо дөбөдөн көзүн салыптыр, дүрбү салып көзүнө аскерди көрүп алыптыр. Арбын экен колу деп айран азыр калыптыр. Талдуу суунун оюнан, Тети Көркөл ата боюнан келе жаткан аскердин түрүн көрүп алыптыр. Айбаты катуу, зары күч сүрүн көрүп алыптыр. 18 000.